Киши. Эмне деп эле быжырап атасың? Эй, заман бузулду деп атам. Заман бузулган жок. Заман деген четкий. Сен өзүң бузуксуң. Заман бузулду деп тим эле. Минеси четкий, минеси четкий. Ой, илгери мен үйгө барып 1-2 күн туруп келейин десем, жаның чыгып калчу эле го. Э, анда заман башка болчу. Азыр заман башка болуп атат, көрүп атасың. Азыр деле жакшы. Минеси жакшы? Ой, элдин аялдары Омский, Томский, Красноярский, Свердловский барып коммерция жасап жүрүшөт. Күйөөлөрү унчукпай эле үйүндө эле отурат го. Сен деле ошол элдин катындарына кошулуп алып, ошол Омский, Томский, эмне балакетскийге барып келбейсиңби? Мен деле унчукпай эле ушу сенин келишиңди күтүп эле отурайын. О, барып го келет элем го, бирок товар өтпөйт да. Эй, эмнеге товар өтпөйт, эй? Муну ирандардын товарын ал, түрктөрдүн товарын ал, өзүбүздүн кара суунун товарын ал, алып барып өткөрүп келе бер, товар өтпөйт. Ал товарды айткан жокмун мен. Мен өзүмдүн товарымды айтып атам. Эй, сенин товарың 50дөн ашкандан кийин өтпөй калган. Өтөт, эмнеге өтпөйт экен? Вино сатса деле банкрот, самогон сатса деле банкрот, сигарет сатса деле банкрот. Көңүл бош да. Көңүлүң бош болуп, мени да бир күнү бир кемпирге жетелетип, анан ушул күрөңгүдүн төрт эмчегин тиктеп отурасың, шишкарадай болуп, канча литр сүт бере калат экен деп. Жанагы эрнисиң каякта жүрөт, эй? Мен каяктан билейин мен? Эртең менен айткам: «Ой, балам, муну эшекти алып келип, аркын боюна аркандап кой, түштөн кийин мен отунга минип барам», — деп. Жок, эртең менен кетет, өйдө карап таш болоттун баласы менен. Түштөн кийин ылдыйдан келет, катчанын алдына салып ызылдатып куалап. Каякта жүрөт ошонуң? Каяктан билейин? Эмне чачаңдайсың? Ошо сенин каның, ошо сенин жаның. Эртең менен чыгып кеткен, жанагы эмне деп коет, мындай билятыны ойноп жүрөт да. Анысы эмнеси? О, мен каяктан билейин? Мынандай бир тактанын бетине томолок томолок шариктерди коюп алып, мынандай таяк менен түрткүлөй берет экен го, мынантип эле түрткүлөй берет экен. Эй, менен, эй, бир тилиңди оңдоп сүйлөсөң, эй, адамды шерменде Оңдоп эле кылбай. сүйлөп атам. Эй, анын атын бильярд дейт. Тегиз тактайдын бетине томолок томолок шариктерди коюп туруп, меникиндей таяк менен бир түртсөң, кылдыренип барып чулук деп түшүп калат. Бильярд дейт анын атын, эй, көк О, мен каяктан билейин? Менен. О, эртең менен чай ичип отурганда айткам: «Айланып кетейин, Эрнис балам. О, жанагы айыл өкмөткө барып, особия кагаз турлатып, секс кагаздап кел», — десем, жок, ошол боюнча. Эй, тилиңди оңдоп сүйлөчү, эй. Оңдоп эле сүйлөп атам. Эй, биринчиден, особия эмес, пособие дейт. Экинчиден, секс кагаз эмес, ЗАГС кагаз десең, эй. ЗАГС кагаз дейт. Мен каяктан билейин, ошентип үйрөнгөнмүн. Айыл өкмөткө адамдын эбирин кетирген тура эле: «Ой, балам, мен Эрнистен секс кагазын бере». Кандай эле болот экенсиң? Эй, тилиңди оңдоп сүйлө да анан. Муштап отуруп, муштап отуруп, ушуга келдиң. Сага караганда тиги таш болотко тийгенде таалайлуу болмокмун. Мен сени ушул убакка чейин жашап келдим, мындан кийин жизнь жашай албайм. Вот так надоело. Апамдыкына кетем эми. Каяка кетем? Апамдын ичине баткан сыртына батпайт дейсиңби, баары бир кетем. Каса кетирдиң. Эй, бир нерсе болсо эле апамдыкына кетем. Баары бир кетем. Апаң дагы звонить этти. Эмне деп звонить этти? Апаң дагы апасыныкына кетип калыптыр. Бара бер, апаң ошо төркүнүнөн табасың. Ой, о, мен жөн эле шуткелеп койдум. Эй, шуткелеп эмес, шуткалап десең, эй. Тилиң келбесе, тамашалап эле койдуң да, шуткалабай эле. Ооба, ошо мен тамашалалалалап койдум. Өңкөчүң үзүлүп өлүп кетсең эле тамашалалалалап деп отуруп. Эми, абышка, мына отурган жаштарга маскара болбой, өткөн кеткенди эскерип, бир ырдашып койбойлубу? Ырдашып койбойлубу деп, түнү менен түшүңө киргендей жылмаңдайсың да. Жашым 70ке чыкканча момундай мээ болсо, каймак жегендей жедиң го, чиркин, так төбөгө отуруп алып. Бутуңду салаңдатып. Ырдын баары эстен чыккан, менен ырдайбыз эми сен экөөбүз. О, сенин мээң түгөнүп калган болсо, мына менин мээ менен жашай беребиз, отвечаю. Ыр эсиңен чыгып калган болсо, өзүм жакшынакай кылып эстетип коем. Жанагы Мамат Кулаяш бар го. Ошону Расул деген чоң баласы ырдап чыкты өткөндө телевизордон. Жана менин чоң кызым окшонобу? Экөөбүздүн деп сүйлөсөң, мейли, сеники болсо дагы. Ой, эми экөөбүздүн, эй. Өткөндө телевизор сайса, минтип ырдап атыптыр. «От болдум, күйүт болдум, таш болотко тийбей коюп, сага тийип ит болдум», — деп. Ошентип ырдап атыптыр. Эй, качанкы бака терек басып өлгөн Ташболотуң бүгүн эстебей, бир жаштарга сабак боло турган ырган ырдасаң, эй. Кандай ырлады? Кана, көрөлүчү, ырдачы. Эсиңдеби, илгери жанагы өкмөт менен партиянын убагында ырдачу болсо, эй? Биз жүргөн айлуу түн кайда, эй? Эмне? Эй, сен каерден көрдүң, эй, жашы 70ке чыкканда чалын карап алып, ой деп өйкөп атканды каерден көрдүң, эй? Көрө эле атабыз, азыр современный деп ырдап атышат баардыгы эле. Сен экөөбүздүн современный ден өткөнүбүзгө 30 жыл болду. Эми кайра кайтпай калдык, ошондон ары кетебиз. Түйүнчөгүң чече бер андан көрө. Сен кете бер, шашылыш болбосоң. Анан аркаңан барам бир 10 жылдан кийин. Дагы бир эки чалдын башын жутуп барасың да, желмогуздай бол аркаман. Ооба. Керек болсо, мына чистырада менен ырдап коем мен. Ой, ырдачы, эй, ырдачы мени. Мынантип баштайт да: «Маэстро!» Эй, эй, паэстро эмес, маэстро, м, маэстро. Оңдоба, оңдоба туруп, оңдоба туруп, ушул келдиң. Мындан кийин жизнь оңдой албайсың. Бир бузуп алгандан кийин.